Ассалам алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар, ушул өспүрүм сатылат. Ушул көк түстө экен өңү, көк кашка, кашкасы узун түшкөн. Көкүрөктөрүн көргүлө алды жактарынан. Бастырчы, Чыңгыз, тайыңы. Мынакей. Арка жак чаткаягын аябай кенен алып жүрөт экен. Бастыра бер, э. Баштарын алып жүрүшү аябай жакшы экен. Азыр бир маалыматын дагы алып берейин, качан келген, канча убакыт болуптур келгенине. Туугандар, булар Бишкекте өспүрүмдөр. Ленинскийде турат, Аламүдүн районунда. Бастырчы, Чыңгыз, арка жактарын көрөйлүчү. Чаткаяк аябай кенен экен. Нуржигитке бул көк боюнча да бир маалыматты бериңчи. Бул Россиядан келди, бул да Абакандан. Келгенине 20 күн болду. Кечки куулуңдардан да, пастушок. Эми 1 жаш, 1,5 жашка жете элек. Боюн өлчөгөн жокпуз, бою примерно 1,50. Бой өлчөнбөдү? Бою өлчөгөн жокпуз. Сын сыпаты аябай жакшы экен бирок, э. Сыны жакшы, Мүчөлөрү, сыпаттары, баштары, башы, моюну, узундуктары бүт сын. Өзүн алып жүрүшү дагы. Бир бастырып койгун, чаткаягы да аябай кенен экен. Анын төрт туягы да жакшы. Аркасын аябай кенен таштайт экен. Мынакей, моюндары, узундуктары жакшы экен. Ары бери жетелегенде дагы баштарын алып жүрүшү жакшы экен, туугандар. Арыгыраак экен азыр. Бастыр да, Чыңгыз. Чу. Жаныбар. Мунун баасы канча болот Нуржигитке? 150 000. 150 000. Кеми болобу? Кем болот, э. 150 000 кеми бар экен, туугандар. Мынакей, ушу көк кашканын баасы 150 000гө коюлду. Кеми бар экен. Айтылган даректерге келип көрүп кетсеңер болот, жанынан келип анан дагы соодасын кылсаңар болот, туугандар. 150 000 кеми бар экен. Жакындан да көрсөтүп кой. Төрт казыгы тең. Таза буттары мына. Туяктары, арканкы эки буту ак экен.